Assalamu alaikum. Aksura yolun Bağdadları. Salavatsızlar var. Sizler bilen Bağdavat seminarında yolun çıkanımızı ayağa konuştuğumuz. Doğalar bu Bağdavat seminarı Kırgızstan'da 3. ret kıdırıp bardak rayonlarda ötkörülüp çatat. Bu Bağdavat seminarın inisiyatörü son Borborazya Bağbandar Bilimdeki degen uyum. Bizdin uyumda 150 mingden aşık bizdin mücelerimiz var. Kudava şükür. Mına uşul bizdin mücelerimizdün bardığına biz emnen üret otağız. Havalı özüm tanıştırıp getirin. Ben Abdullah Taşıyevich. Uşul Borborazya Bağbandar Bilimdeki incedeksinim. Biz de uyuşkanımızga tolup 4 yıl boldu. Ağaçayın ne formalini işlep jürgönüz 2015 yıldan beri uşul Bağdavat kıymalı jürüp atat Kırgızstan boyunca. Bizdin negizgi maksatımız uşul Kırgızstan'dın elinin dağı uşul özünün bağı bolsun. Kırgızstan elinde uşul tokçuluk bolsun, arzancılık bolsun degen uşul çın özümüzdün jürek ıhlasımız menen jasap jatkan işibiz. Biz uşuğa çeyin 300'den aşık seminar ötközdük her yerlerde. Bağırgan yerimizde de biz ne şu elge tuğra bağbancılıkta üret otağız. Dünya cüzü hazır özümüzdür bilesin tezdeş olan barcık. Burada misal için telegraf kapı arıp, nomer gidici hazır, götüp, kezekte. Duram, anan Moskva menen sülöşüüz, Leningrad menen sülöşüüz, Taşkent. Hazır olsa, oldu çöntöke salıp ile apçıgıp, gerek olsa oşol kişimizde görüp sülöş otağız. Saman tezdeş otağız. Oşol ile gezde, buna bağbancılık dağı ordunda turgan yok. Biz geçeyin oşol Evropeyistler bir 40 yıl, 50 yıl oşol intensivni sada olsun o dep, oturup gelişti, hazır Allah'ın bardığı ne? Süper intensif köyütük etti. Bir hektar yerge 6.5 bin alma, 6.5 bin oşol giles, 6.5 bin almurut oturup, oşol yerden bir hektardan 300 tonnadan tüşüm alma. Şu gezde. Biz bolsa dağılı eski klasikalık baktardan arıl almay, meniki jaksı, seniki jaman degen uşul enen baytal aytış menen vaqtlı ötkös otağız. Tuğandar, sizlerge aytamın, uşul vaqtısı gelip ötüp etken, 40 yıl ötüp etken, biz 40 yıl arkada kalık kaldık. Evropalık bakbandardan mına emi, azır emi canlı uşul daraktardı biz alıp gelip, Kırgızstan boyunca cayırtıp, eldin bardığına üretip geleydi ağız. Buna hoş onu sizlerde dağı bilsin de biz şu el aralap üretip çürüyoruz. Kırgızstan'ın geleceği bu bağbancılık. Bizde bağbancılıktı jakşı kolba ala turgan bolsak bizde toluk mümkünçülük var. Biz ekonomikalık öte çoğun ne ösüş jasayız. Ekonomika boyunca. Buna özümüzler bilesler hazır Kırgızstan boyunca biz uşul jasavatkan dıykançılığımız bolsa hazır 700 bin hektar suğat yerde bolu atat. Anan adan sırtkarı dağım ne 600 bin bagara dep koyat kayrak yerimiz vardı. Kayrak yerimizge barbağanımızga 30 yıldan aşık ettik gevirkilerimiz. Paralek biz. Kayrak yerde göğüs koldan elek bizde. Ha hemen oldu buna uşul Suğat yerlerimizde olsa ne kılıp atamız biz? Efektifti paydalanmaydı suğat yerlerimizde. Suğat yerlerimizde ne? Bede ayda koyuyoruz. Cemal olsa o sol yerge gitsine bir bayağında kılıp ekspert şeye koyuyoruz. Görürüz. Suğat, cakşına kay suğat yerlerimizde biz efektifti paydalanmaydı atamız. Eğer de biz 10 ile sodike cakşı karap durup oşol жерге 200 көчөт батырып 10 сотке. Ошону жакшы бага турган болсок, бизге 7-8 жылы ал деген ар бир түбү эң эле аз дегенде 50 кг. Алды болсо 100 кг уже түшүн бере баштайт. Бул 50 кг берсе эле уже 10 тонна болуп атпайт. 10 соттук жерден 10 тонна алма. Туура? Же 10 тонна килес, 10 тонна алмурут сатканыбыз жакшы эмеспи? Ошол 10 соттук жерге эмне ne bedeni seyir olamaz da 10 sotik yerden ne 20 pres bedeni alıp atamaz. Hem bu efektif değil mi?
Мына ушундай жерлерибизди туура пайдалансын деп, мына өзүбүздүн мал жаныбыз менен, убактыбыз менен, бар жок менен ушундай аракет кылып, ушуну элге жеткирейли деп жүрөбүз. Ушул биздин негизги максатыбыз Кыргызстанда дагы ар бир адамдын өзүнүн бакчасы болсун деп атабыз. Мына Кудайга шүгүр, Кыргызстанда жер көп. Азыр биз иштетебиз десек, бизде 3,5 миллион гектар жер бар. Мына ошол 3,5 миллион гектар жерди биз жакшына кылып иштете турган болсок, бизде деген эч кандай маселе калбай калат. Бул деген продуктуулук, тамак аш коопсуздугу чечилет. Арзанчылык болот. Элдердин баардыгы витамин жейт. Витамин жегенден кийин соответственно иммунитет көтөрүлөт. Иммунитет көтөрүлгөндөн кийин биз деген баягы дорогой стоящий препараттарга такыр муктаж эмес болуп калабыз. Больницаларда жаткан кишилердин саны азаят. Мына ушул негизги Кыргызстанды бутуна тургуза турган тармак болуп ушул бакбанчылык болуп эсептелет. Мына азыр биздин планда Борбор Азия бакбандар биримдигинин планында 1 миллион гектар жерге жаңгак отургузабыз биз. Жаңгактууларга эмне кирет? Бадам кирет, мендай. Фисташка деген кирет, писте деп коет бизде. Мисте деп коет, ар кандай айтат. Анан жаңгактын өзү, анан фундук деген жаңгак. Фундук деген жаңгак, доңуз жаңгак деп коет да. Анан жаңгактын өзү ушул 5 жаңгактууну өзүбүзгө ушул Кыргызстан боюнча 1 миллион гектар жерге отургузабыз. Анан калган жерлерибиздин 500 миң гектарына жалаң малина, карагат, морожка, крыжовник, ушул калина, клюква, голубика, черника, черемуха ушуларды отургузабыз 500 миң гектар жерине. Анан 300 миң гектар жерине жүзүм отургузабыз. Азыр биз өзүбүздү жүзүм менен 3% дагы камсыз кыла албайбыз. 3% дагы камсыз кыла албайбыз. Биз Тажикстан менен Өзбекстандын жүзүмүн жеп атабыз азыр ушул кезде. Мактанып аткан алма деген төгүлүп атат деген алма менен 50% камсыз кылабыз. Азыр болсо биздин базарлардан тең жарымынан көбүн Ирандан келип атат алма, Азербайжандан келип атат, мына Казакстандан кирип келип атат. Ошол үчүн туугандар, биз акцентти койгондо жалаң пул боло турган, акча боло турган мөмөлүү дарактарды, бадалдууларды отургузушубуз керек. Жүзүм. Анан калган 200 миң гектар жерине эмне кылат экенбиз? Ошол шафталы, анар, курма, ошол жей турган внутренний потреблениеге кете турган ошол мөмөлүү дарактарды отургузабыз. Сурап алса болобу? Туруп туруңуз. Туруп турайын. Туруп тур. Мен суроого өзүм уруксат эме берем, убакыт берем, анан кийин кеңири бере бересиздер суроону. Эми ушул ошол Кыргызстан боюнча эгер ушул 2 миллион гектар жерди бак кылчу боло турган болсок, ошол жерге 3 миллиард дарак батат экен. Ошол 3 миллиард дарак, ар бир дарак 10 доллардан киреше берчи болсо, Кыргызстанда жыл сайын 30 миллиард доллар кыргызстандыктардын чөнтөгүндө калат. А жаңгактууларды сатыш өтө жеңил. Баягы мен айткан бая ягодаларды сатыш өтө жеңил. Анан бая жүзүмдү внутренний потреблениеге анан калганын сатабыз. А калганына ошол сактап алып, кышта жей турган ошол мөмө. Анан как кылып алып, кургатып ошонусун жешибиз керек. Азыр эмне кылып атабыз биз? Өзүбүздө органика, жакшынакай тамактарды эмне Россияга кетиребиз. Анан өзүбүз болсо, ал жакта болсо эң баягы акыркы ГМО болуп өстүрүлгөн ошол өсүмдүктөрдөн чыккан продукцияны өзүбүз кабыл алып ошону жеп атабыз. Туугандарым, кыргыз качан кыргыз болот? Кыргыз качан өзүнүн өндүргөнүн жегенден кийин анан чыныгы кыргыз болот? Азыр эмне азыр бечел болуп калдык биз. Бечел болуп жалаң баягы көбүккө бышкан, көбүк сырмалы келген тамак ашты жеп атабыз. Кыргыз деген жөн эле баягы ишип көбү эле семирип атабыз, а бизде кубат жок болуп атат. А кубат жок болгондон кийин демек эмне? Ал адам көп жумуш иштей албайт. Ошон үчүн биздин мамлекеттен суранабыз, бизге келген бардык тамак аштарды контроль кылсын. Контроль кылып суусун дагы контроль кылсын, кирип аткан дандарды контроль кылсын. Мына ошол ГМО аралашкан болсо, же керек бир кандайдыр бир бизге баягында зыян бере турган бир препараттар болсо, ошолордун бардыгын запрет коюш керек. А деги эле мен сокту айтат элем, сокту Өзбекстандан, анан Россиядан, Украинадан келген, Белоруссиядан келген сокту запрещать этиш керек. Себеби дегенде ал жерде мөмөнүн такыр жыты да жок. Ал жерде жөн эле суу, боёк, юпиге окшогон боёк, анан жыт кошпот, анан кийин басыласы дейт. Болду. Башка ал жерде сок, анан көрөктө жөн эле өзүбүздүн баягы как бар го, өрүктүн кагында кайнатып ошонун компотун ичкенибиз ага караганда миң эсе жакшы. Ошону биздин чоңдор түшүнүш керек.
Азыр ушул тапта немеде Аксууда болсо, где-то бир кеминде эле бир 1000 тоннадай ошол чернослив сатылбай турат, кургатылган как. Себеп дегенде Тажикстандын жолун жаап койгон. Ошол себептен жалаң тажиктер алып барып Москвага сатчу. Азыр ошол жол жабылып калган байланыштуу, азыр ошол как өтпөй турат. Азыр мына Базар Коргондо, мына ошол Жалал Абад облусунда канча 1000 тонна не жаңгак сатылбай турат. Себеп дегенде жол жабык. Мына ошол жолдорду ачып, өзүбүздүн внутренний потреблениега дагы алып келип, могул жактарга полностью элге түшүндүрүп, 1 килограмм эмени, печеньяны 200 сомго сатып алып жегенден көрөктү туугандарым. 120 сомго кайналуу как менен 100 сомго силер жаңгак алып жегениңер жакшы да. Ошону элге биздин медицина кызматкерлери түшүндүрүш керек. Эй, моо деген печенье Россиядан келет. Буну деген моундай чачып, укалап, ыпарап текшере турган болсоң, бул жерде деген май, пальманын майы эрүү температурасы 40 градус. А сенин температураң 36-6, сенин эрибей эле бир жериңе туруп калып атат бул. Буда деген толгон токой баягындай пластиттер, ароматизатор, ушунда химия бул. Сен буну жебеген бул печеньяны, бул конфетти жебеген. Деп биздин медицина кызматкерлери ушуну түшүндүрүш керек. Качан бир ушуну түшүнгөндөн кийин, анан биз өзүбүздүн чыгарган продукция кете баштайт, ошондо анан кийин багбандардын жумушу жүрүшө баштайт. Ошондо багбан кызыгып бир нерсе жасагысы келип калат да. Ошон үчүн мына ушул Аксуу районунун тургундары, туугандарым, силерге айтарым, туугандарым, силер ягодныйды көп отургузгула. Алмага акцент койбоңуздар силер. Хурма бар жокту магазиндериңизге алып келип биз кой беребиз. Силер бизге эмне карагат чыгарып бергиле. Карагат. Силер бизге малина чыгарып бергиле. Силер бизге ижа малина чыгарып бергиле. Анан силер бизге фундук чыгарып бергиле. Анан жакшы алмуруттун сортторун чыгарып бергиле. Алмурут силерге өтө сонун болот. Мына Аксуулук туугандарым силерге установка. Эмне демек эмне? Ягодный, карагат, малина, ижа малина, голубика, черника, брусника, калина, клюква, черемуха. Анан кийин чычырканактын культурный алтайский сорттору келген ошолорду отургузгула. Макулбу? Анан алмурут, алмуруттун кышка сонун тура турган конференция деген сорту бар. Жап жашыл болот, кышындасы жесең бал болуп калат. Вот ошону отургузгула конференция. Макулбу? И анан кийин фундук. Фундукту туугандарым, дүйнө жүзүндө фундук өскөн жер өтө аз, карагат өскөн жер да аз да. Мына ушул Ысык Көлдүн биосферасы ошого туура келип атат. Силер карагат менен и фундукту жана мен айткан алмурутту анан кийин чычырканакты отургузгула. Макулбу? Конференция. Бирде бар, мынерде турат. Конференция. Ал четте турат. Көкмөк болот. Кышындасы жесең бал болуп калат да, бал. Жөнүнө бал болуп калат. Ушуну отургузгула туугандар. Макулбу? Анан алмага, анан кийин баягы алча, тияк бияка неме кылбай эле коюңуздар. Конференция деген эмне? Конференция деген алмурут. Алмуруттун сорту. Сорту, ооба, ушуну. Аны биз алып келип беребиз. Ал жанагы эмне болбой, бизде эле кугак күйүп болуп, грушок күйүп болотпойбу? Ха, ооба. Бул жөнүндө дагы айтып берейин, бактериальный ожог келген. Сербия көчөттөрү менен кошо келди. Америкадан Сербияга, Сербиядан бизге келди. Азыр бизде эң биринчи өлдү айба өлдү. Ош тарапта айба өлүп эле калды, жок болуп кетти. Анан бир сыйра өтүп кетти. Анан артынан да алмурутту талкалады, азыр алмаларыбызды талкалап атат. Алмалар күйүп атат, кадимкидей капкара болуп күйүп атат. Биз эмне кылып атабыз? Биз түү менен выкорчовывать этип алып атабыз. Анан ошол жерге баягы железный купоросту сээп атабыз. Дезинфекция кылып, жерди сээп, тазалап туруп, анын ордуна болсо иммунитети бар. Бактериальный ожогко туруштук берген сорттор чыккан. Ошол сортторду алып келип отургузуп атабыз. Кудай буюрса силерге да алып келип беребиз. Ошол азыр сиз айтып аткан груша именно ошол жабышат бекен ошондо эле. Жок, жабышпайт. Ага жабышпайт. Ага, ошондой. Конференция. Ушундай кылып даярдап бергиле дейбиз, даярдап берет. Именно ошол бактериальный ожогко. Биз алманы дагы, айбаны дагы и грушаны дагы ошондой кылып даярдатып атабыз. Мына күзгө келет. Көчөттөрдүн баасы 4 доллар. Эстеп койбула 4 доллар. Анан алма Сербия отургузбай турган болдук, мына груша 5:3 отургузулат. Эми схема посадки 5:3. Карагатты болсо 1 метр карагаттын аралыгы, эки карагаттын аралыгы 1 метр, бул жагын болсо 2 метр кылдыңыздар. Макулбу? Ошондо кирип кеңири терип. Эгерде мүмкүнчүлүк болсо, даже 2.5 калтырсаңыздар болот да. Чтобы кеңири басат. Юквосток. Юквостокту өзүңөр аперделип. Кайсы агымы кирилишкен?
Buna iki koçetin ortası. Например, sizin yeriniz buna, he? Solduğu bir. Buna, sol. Buna şu sola. Siz mızalcın kalasanız, bomda oturursanız, kalasanız bunda. Özünüz, kara, özünüz kara balastı. Sol bunda oturursak yani, sol bol oturursakız, boşuna bir metre olarak gelmez. Ha bu sol benim, bu sol benim, iki, iki cam metre olarak gelmez. Ha, düşünüyor tabii. Yani, bir salı, bir cakta. Aa, gün. İyi, gün. Bundayla çıkıştan batıştı gözü oturuğuz bulan karavattan. Aa, köyüşü beydim. Baba, siz oturup oturursanız da niye gidiyorsun? Çıkıştan batıştı gözü. Karavatta alıp gelesen? Hı, karavatta alıp geliyoruz. Çıkıştan batıştı. Karavatta hazır. Hazır, ben Altınbek Sulaymanov sizlerden canlı saylangan gubernatorunuzlar menen sizler geçeyin süyleşip geldik. Uşul boyunca ayavay kattuu talkuu boldu. Ekoğuz gidete bir 20 minüt uşul jönünde ayavay kattuu süyleştik. Мен ушул эмеге айтып атам, эмеге. Алтынбек Сулаймановго айттым, жеткирдим. Келиңиз дедим. Ушул биосфера Ысык көлдү пайдаланайлы дагы. Ушул Ысык көлдүн бардык жерлерине бирдей кылып карагат отузгузду. Жакшы карагаттын сортун. Я агроном алып келели дедим. Чтобы карагаттар оорубасын. Стеклянка, жада баягы кыржовникке парша деген бале түшпөсүн. Ушуларды караштырайлы дедим. Ушундай кылып жакшы иштейли десем, ал киши аябай кубаттады. Өтө жакшы болот деди. Бул деген мына Ысык көлдүн экономикасын көтөрөт, анан кийин ушул Ысык көлгө өтө баягы көп жерге отургузулса, климат өзгөрөт деди да. Климат өзгөрүп, анан кийин мына мөңгүлөрдүн эришин токтотушуна чоң өбөлгө болот деп, ал киши аябай кубаттады. Кудайым буйрук нерсе болсо, планда дагы бир нерсени айттык. Куда каласа ушул жерге dünya üzerindekiler öyle, Polşa'da kadar, Gallandia, Germania'da kadar öyle, in vitro laboratuvarı menen, özün sort ispitatelini uçastığı menen, östürü turban bayağı özün plantasyonları menen, teplitsası menen, çoğun bayağında zdaniyası menen kılıp durup, 5 milyon dolar getirip durup, cakşı zaman bap köçet salıp, uşul Ысык Көл, Narın, Çatkal, Alayku, Öröndörünü, öse turban ошо жакка түшө турган кылып туруп, карагат, ижемалина, малина чыгарып бере турган ошондой маселени койдук. Куда каласа фундуктун дагы көчөтү ошол жерде болот. Анан эң арзан болот, куда каласа эң арзан баада өзүбүздүн элге, кудайым буйруса, ушул чечиле турган болуп калды. Кудайым буйруса, бул жөнүндө катуу маселе коюлду. Эми ушул иштейбиз биргеликте. Ошол фундукту атпайсызбы? Ооба. Ошону бул урожайыңыз кандай болобу? Бизде өсөт экен. Ошо. Ой, аябай жакшы өсөт экен силерде. Бар, бар экен. Ну, силерге жакшы. Силер өстүрүп баягы көрдүңөр. Оо, биз өсөт. Ошо сендин продукциясы. Бул продукция өзү мурда Европада көп болчу экен. Анан Россияга келиптир. Россия жакшы отургузуп атат экен. Азыр эми эң көп колго алганы бул Грузия менен Азербайжан экен. Ушулар производит этет экен, анан кийин Грузия менен Азербайжандыкын Европа сатып алат экен. 1 килограммын 600 сомдон алат экен. Биздин сомго 600 сомдон алып кетет экен. Бир дарак 150 жыл жашайт экен. 150 жыл жашайт экен. Түшүмдүүлүгү 10 килограммдан 150 килограммга чейин. Кустарный болуп өсөт экен. Кустовой. Алейкум ассалам, келиңиз. Кустарный болуп өсөт экен. Кустарный болуп. Анан үшүктөн анча-мынча. Анан кийин баягы ысыктан коркпойт экен. Анан ушул влажный погоданы жакшы көрөт экен мына көлдүн эмеси. Абасын аябай жакшы көрөт экен. Мына кудайым буйруса, азыр алып келебиз. Бул жактарга жайылтып, ошонун түшүмүн алып, адан дагы көп киреше көрөбүз, кудай буйруса. Бул мындай кушту чоң эле болот, э? Кушту чоң болот, баягы кандай десем, мына чёрный капитан аябай чоң өсүп кетет го. Ооба. Ошодон эки эсе деп коёбуз. Ha. Ошондой кус болот. Ой, артымбай мен. Ондай суроо болот да, өткөндө жана министрликтерде согулдадыңдарбы? Хм. Жер маселеси боюнчачы, бул 309-чу токтом деди, 309-чу токтом менен деле жанагы жердин мөөнөтүн 5 жылга эле болот дейби? 20 жылга. 20 деген чөтө өтпөй деп коёт. 20 жылга болот турган болот. Ага деп ошол эле жерлерде же, мына ошол эле жерлерде ошондой бир узак жылга, узак мөөнөткө алып же болбосо азыркы тоо мындай жайыт жер. Азыр ушуга мен жооп берейин. Бул жерлерге жанагындай жерлерге тигелдесек, ал жайыттын жери болуп атат. Жайытта узак мөөнөткө бере албай атат.
Жанагы ФПС'тин жерлери азыр ФПС'тик менен үлүштөр болот да. Үлүштөр сугат жер ФПС'тин жерине келсең эле эчтекесин чоюлбай эле токтоп калып атат ошол жерчи. Ооба, 5 жылдан ашып бере алабыз. 5 жылдан ашып бере алабыз эчте. А 5 жыл менен биз мисалы кредит ала алсак, банк көп жылдык дарак тиккенге бизге кредит ала албайт экенбиз ал боюнча. Анан эле ошол жерге келип стыкага токтоп калып атабыз. Мисалы жерлер бар, бизде суу барбайт. Действительно багара. Ал жерге бир кандайдыр бир жол менен суу чыгарып жасап иш кылалы десек, срок 5 жыл болот. А 5 жылдан кийин гарантия жок болот. Сен ошол жерди жасагандан кийин эртең кайра аукционго коет, кайра конкурска коет. Ал жерде кандай маселе болот, кандай нерсе болот, артта гарантия болбой атат да. Мен өтө жакшы эметтиңиз, суроо бердиңиз, өтө сонун суроо бердиңиз. Мен бул суроого мынтип жооп берет элем. Туугандар, бизге баягы жайыттын жери болобу, анан кандай жер болсо дагы биз мына акимчиликке келип ошол жерди көрсөтүп, анан ошого комиссия чакырып келип, ошол жердин күрдүүлүгү жогун аныкташыбыз керек анализ менен. А жерде күрдүүлүк жок болсо, банитет мисалы үчүн 40'tan төмөн болсо, мына ошол жерге биз не заявление жазабыз, мына 30 гектар жерди мага бериңиз деп. Бияка жазабыз, анан комиссия келип текшерип, текшергенден анан кийин гипроземден бир справка, анан кийин мамлекеттик пландоо эмесинен бир справка, мамлекеттик план. Анан кийин баягы исторический жер эмес, бул жер мисалы үчүн бир мисалы таш коргон эмес, же дагы бирдеме эмес деген исторический эч кандай ценности жок деген 3 справканы алып келебиз, акимчиликке тапшырабыз. Дагы бир комиссия болот ушул жерден, жергиликтүү эле комиссиядан болот. Действительно эч кандай күрдүүлүгү жок, жөн эле турат. Ошол жердин багытын өзгөртүп берет сизге. Ошол жердин багытын өзгөртүп берип, аким өзү эле эч кандай ага 309-чу, 339-чу токтомунун кереги жок. Ал деген уже давно решённый вопрос. Аны деген акимчиликте булар басып бекитип отурат да аны бизге көрсөтпөй. Мен силерге ачык эле айтып коеюн. Бул мына мага ишенбесеңиздер, мына Султанбай Айжигитов сүйлөгөн сөз бар. Дагы көрүңүздөр эмеден. Ошол депутат айтып атат. Бул деген вопрос чечилген. Барабыз, жерди аныктайбыз, күрдүлүгүн текшеребиз, банитети жокпу, заявление жазабыз, 3 справканы алып келебиз, мен айткан справканы. Анан бул жерге тапшырып, ошол жерди силерге узак мөөнөткө, керек болсо 49 жылга узак мөөнөткө силерге ажыратып берет акимчилик. Мына ошол жерге сууну чыгарып, бакта отургуза бересиз. Бирок мөөнөтү бар, 1 жылда освоить этишиңиз керек ошол жерди. Анан баягында алып коюп, анан мен кредит күтүп атат элем, анан кийин тигил келет эле, бул келет эле деген вопрос болбош керек. Бул жерде ошол сиз жумушту баштагандан кийин ошол жерде сиз банкка акчаңызды төгөсүз керек болсо. Акчаны төгүп көрсөтөсүз. Ооба, мына менде ушул жерди освоить эткени 30 миллион сомум бар. Же болсо 3 миллион сомум бар, же болсо 1 миллион сомум бар, 1 гектарды освоить эте алам мен. Суусун дагы, багын дагы бардыгын өзү жөнгө сала алам деп туруп, сиз ошентип обязательство алып, 1 жылдын ичинде ушул ишти бүтүрүшүңүз керек. Мына туугандар, бул чечилген эле вопрос. Бирок да бул жерде не юрист керек, жакшы ушул законду түшүнгөн адам керек. Ошону элчитип алып туруп, ушул маселеңизди чечип алсаңыз болот. Ал кандай жерлер болот? Жайыттын жерлери. Жайыттын жерлери ошону барып, күрдүүлүгү төмөн экенин доказывать этип, ажыратып, эмеден трансформациядан өзгөрттүрүп эмесин. И ала бересиңер. Акимчиликте уже бул чечилген вопрос. Мен группага дагы ошол Султанбай Айжигитов сүйлөгөн видеону таштап коём. Макулбу? Все. Кийинки суроо көтөрөм. Бериңиздер. Анан дагы бир эме бар, могу капитан каракат деп бизде азыр тоңдоо питомниктер болуп ушул капитан боюнча болот да. Ушуну сурайм мындай жөнөкөй эле сурасаңызчы. Калемчеден берки каракаттай эле ушул өсөбү же болбосо тамырынан көбөйөбү? Калемчеден көбөйөт. Берки каракаттай эле калемчеде көбөйөт, бирок силер бир нерсени жакшы түшүнөсүңөр керек. Көчөттө дагы ушул бадалдууларда көбүнчө супер элита деген бар. Супер элита бул сразу уже клонирование менен чыккан көчөт. Мисалы үчүн бир эмесинен кустан баягы тисел тибендер мисалы үчүн 2 кг бере турган болсо, Черниковой айткандан 1 кг берип болот.
Ушу жарым эмесин жоготуп коёт. Жоготуп берет, а? Дагы бир жолу чыгып кабат эткенде ушу 25 эле пайыз түшүм 500 грамм берип алат да. Ошол үчүн супер элита отургусаңдар түшүмдүүлүгү көп болот. Өзүн сөйлөш керек. Ооба, мына немеден Польшадан алып келди, отургузду, 1 гектарга отургузду, ал жерден ал 40 тоннадан тапшырып атат. Сиз чирин кабат этип алдыңыз, сизге 10 тонна, 15 тонна эле болуп атат да. А сиз ошол жерде 20 тонна уткузуп атасыз да. Кечиресиздер, супер элита дегениңиз бул мөмөсүнүн жанагы буругунан алып туруп чалган жалбырагынан алат. Өзөгүнөн алат. Баягы мөмөсү планирование менен чыгат да. Дандан отургузгандан чыгат да. Жок, бул дандан отургузганда кол кыйыштырган. Бул деген клонирование. Клонирование кылганда кандай кылат? Мына инвентро лабораторияны иштеш эмесин көрсөтүп берейин. Мына бир эле жалбыракты алат дагы бир сууга баягыны эритет. Эритет туруп бир сууга коюп эритет дагы анан кийин дагы бир субстанция даярдайт. Ал деген мындай каймактай тунук бирок каймактай коюу болот. Ал баягы клон жашай турган эме. Анан өзүнүн пипеткасы бар. Бая жерден деп сордуруп алат дагы жанагы этип куят. Куйгандан кийин баягы жерде 3-4 күндөн кийин агарып анан кийин баягы жерде анан жашыл болуп эки кулак болуп туруп чыгат. Чыгып анан чоңойгондо анан баягыны мындай эмеден чыгарат. Куй түшөт дагы мындай коет да бирден пинцет менен алып туруп эмеге тизип чыгат, төрт бурчок стаканчикке. Тизип чыгат да бияка таштай берет. Баягы момунча болгондон кийин анан кийин эске алып чыгылат. Эске алып чыгып стаканда мындай бошотуп алып эле грунтка отургузуп кете берет. Тап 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 тап. И баягы уже жашай турган жери да. Уже супер элита уже болду, кетти. Анан баягыны кыйыштырат обязательно. Кыйыштырып туруп культурный подвой көп түшүн берген эмени улаштырып берет бизге. Все, болду, кетти, супер элита ушул. Анан баягы чиринкава деткенден кийин уже түшүмү түшө берет да. Азыр биз деген мен жеген берди анан эки көчөтө тагам берди эки көчөттө алып келип отургузуп анан кийин деп кичине биртке эмени кармап эле отурабыз да. Ошол эле участокко супер элита отургуза турган болсо ал деген бизде бага турган эме болуп калат да. Источник финансов болуп калат. 10 сотке эле отургузуп алдыңар ошого 500-дү. Мана акча шыпылдап өзү келип турат. Башкы кечиресиздер сиздин айтыгыңыз боюнча бизден эмеден эмне чыгарып атат? Топтон бизден алган не выгодно турбайбы? Не выгодно? Не выгодно? Ошол үчүн ошону айтып атам да мына сизге. Мисалы азыр деген көбөйүп кетпеди ошондой питомниктерчи. Көлдүк бойдой эле питомниктер бар да питомниктер. Анан ошол жерде именно быйыл былтыртан бери ушул могу капитан каражат боюнча ушундай сөздөр талкуулар болуп атат да биздечи. Ошол питомник значит азыркы мен сизге берген суроо кесип туруп эле ал ошо менен көбөйтүп атат да. Ошо менен көбөйтүп атат. Лаборатория жок да ошо. Лаборатория жок. Эмеден кийин эртең ага деген иммунитет жок ооруп калганына. А бул жерде баардыгын иммунитетин тазалап четко кылып алып келип берет. Баягы тамыр иштеси башкача да аныкы тамыр азык алуусу. Ушул боюнча мисалы биз азыр супер элитаны ошо тигебиз деп бир кандайдыр бир эмесек сиздер таап байланышып алсак болот экен да э? Болот, болот. Биз ушун үчүн келдик да, ушун үчүн келип ушул баягы түшүмдүүлүктү арттырайлы. Сиздердики деген 100% гарантия супер элита жана сертификат эмнеси менен бүт бар. Не зона о вирусной безопасности деген вирустан тышкары деген сертификат менен болот. Ошондо ошол бүттүк капитан каражаттын баасы канча сом болот? 150 сом болот. Күзгө алып келебиз, күзгө Кудай кааласа алып келебиз. Азыр бул жактан бирөөнү шайлап кетебиз. Кудай буюрса бир кишини шайлайбыз. Бул жерде силер акчаны баягы өткөрөсүңөр. Дагы бир суроо. Ошол күздө келгенде эле биз күздө ошону отургузабыз ошол жерге. Ал жакта буйса керек. Ооба, күз башталат. Ооба. Бир түп тигесиз, мына бир түп тиктиңиз да, бир түбүңүз сизге ошол 5000 сом киреше берип атса, сиз разомножать эткен кийинки түптөр 2500 сомдон киреше берип атат. Жок, болот, 2500 сомдон киреше берип атат. Урожай. Урожай. Түшүмдүүлүгү азаят экен. Түшүмдүүлүгү азаят. Мисалы мурунку биздин каражатта түп чоңоюп, анан ошондо мындай ооба, чиринкава деп супер элитаны тиктиңиз, канча убакыттан кийин уже мөмө байлап баштайсыз? Экинчи жылы уже мөмөгө кирет, 13 жыл жашайт. 13 жылдан кийин уже жаңы сорт чыгат. Сиз жанагы жерди алып таштап туруп
Выкарчивают это, алып тастап тұрып, башқа көчеді. Ананча, апо, ұшу әлі капитан қалағатты айтатта, өзі капитан деп айтылғаны мені, мұның ішінде 3-4 түрлі сорт болады екен да. 5 түрлі бар аз дейді. Біре қызыл болады дейді, біре қара болады дейді, біре чоңырақ болады дейді. Мұндайда, черный капитан деп, біз ат қойып алғанбыз, бұның өзінің, Польшада өзінің аты Йошка. Йошка. Бұл деген, Еже Малина мен Крыжовниктің ортасынан шыққан бұл Крыжовник өзі. Біз қарақат қылып алдық та бұны. Ана бұда переживаймыз өте күшті бұл. Баяғы себе дегені бұның тамырына тетігі Еже Малинаның тамыры уланғандығы үшін Еже Малина Ежавиканыққа. Ежавика өте күшті еме да бұл деген. Дикий болады тағы, разамнажениесі соны болады тағы, бұны деген соның гибрид қылып шығарылғанда бұл деген искусственный баяғында шығарылған плод болады, бірок бізге өте жақсы, выгодный. Сол үшін бұның дағы сорттары көп, тура айтып отырсыз, бұның көк рақтары бар, қызыл рақтары бар, қап қара, чым қаралары бар, әр қандай да. Кейбір өте деген өтпейді, қарасы, қарасын көп отырғызу. Қарасы жақсы өте. 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500 1 500
de bir 50 ile tüp kese gerek yok. 50 tüpe, 5 tüpe. O, 50 ile tüp kese. 150 son balonu bak, kus demez, bir yemesi de. Köçetti. Bir köçetti. Bir köçetti. Bir de tuval. Oşanlarla yemekten oşu bir yerle köçetti mi? Cegol ağzı çekiyor, uçak bir köçetti işte. Çok çok, bir yönde tekeş sana razılaşır. Ağır üzüme tamam, çok güzel. Oşan cende göğe hükmet etti. Çok ayıp. Bir de 20 kilogram dedi, o bu küçüğüne girgendi. Ha, abi küçüğüne kaç yaşın? 5 yılda girer mi? 5 yılda girer, o. 5 yılda uzun girer olan. Ağaçayın berip durat bırak. 2. yıl, 3. yıl. Yok, 2-3 yıl böyle bu diken uzun. Oğlum ne, çoğun daha kop getirdikken. Şaktan eskiretti. Hadi kesip ova kesip putap durasız da. Kadın bile karakter karayız. Kadın bile karakter karayız. Anan gibi bu kadar gen day. Eki cerge stoyka koyup durandan gibi bayağını bayla koyuş gereği. Sevden düşümdü göv alganda sınıp gider. Oğlum dayı, çatkolak. Çatkolak. Bu sunu göv. O sunu ayı ayı cakşı görür. Sen de su gengir o. Anın için çetkayı taş gerektir böyle. Çetke dağı, Hüygo dağı, Lübo cerge ayda düşümünü alıp satsan ardıla bağlı. Kançalık göp oturursanız da roşan çoluk sizlerge paydası göp olur. Şebeyi nasıl Lübo cerge ayda yürüs gidiyorsunuz? Ama o kadar biz de alıp kaçıran ayda yürüs gerek. Uysa bayranış alıp da. 2 metreden ayda yürüs gerek. Evet, ondan. 2 metre, 3 metre. Hemen suru alman degen de var ya bu işi. O. Ben numaramın cazalıkla dağı bir yolu 05-50-20-00-07. Aksu grupasında varsa ya, o şoktu. Abdullah Taşı işte, admin bulutuyor. 20-00-07. Admin. Ha, o şok cerge sorularda beri örgüle. 05-50-20-00-07. 550 mi? Anam, dağlı, önceden sıkkadı. O grupada var mı? Kart olayım mı? Kart olur. Mücahit bir elektronluğu da var, anı da taşlar. Ama o, gazetelerden sıkarmıştım. O, YouTube'dan götürüyoruz genelde. Söylecan boyunca ya. O şu boyunca kişine biraz sizinle ait gerek. Söylecan canında abi zaten ait için gerek. Seyir degende, buna biz hazırtı. Oturuz ağız degen, bu şu Malina'nın tüyünü, oturuz ağız degen Almurut'un tüyünü, Cana Fındık'un tüyünü, bizge hazık gerek bulundu. Biz hazıklı kayıftan alalım. Hazır ölçünüzdür, görü otaslar, dünya cüzü. Жылдан жылға контрольді күчөтіп отады да, анан кейін не баны повышенный не тұрады албай жатады. Егер де повышенный остаточный норма пестициді, гербициді болса, аны да албай жатады. Біз не қыламыз әлі? Біз деген түйін деген биогумусменен тазалайыз да, анан үстін болса, мына ушул қарақолдағы жаңағы органический департамент органического хозяйствоның çımındarı paydalanamız. Yani gelin oşalardın ne? Eki preparatı var, stimulator rosta, anı da paydalansak bulur. Bir trikaderin, grip kovuylarının güreşkönde, anı da paydalansak bulur. Yani bardık ziyan keşterge tliyaga, bladajorkaga,
pil ilçik bardağına entamofag faydalanıyoruz. Entamofagın oşul üskülde 5 türünü östürüşöt. Bu Aphelinus, Ambulisonus, Trichogramma, Gabra Bracken и Золота Глазка. Ошол 5ө бизге билинген, билинбеген 800дөн ашык не зыянкечтер менен күрөш алат да. Ошолорду полностью жумурткаларын жейт. Анан личинкаларын жарат, өлтүрөт личинкаларын. Анан кийин өсүп куйт. Ошентип биздин агароддогу зыянкечтердин бардыгын жок кылат. Өзү Алла Субхана Тааладан айтып атат да, бир зыян берсе Алла Субхана Таала ошого 800 өзүн коргоочусун жөнөтөт экен да. А биз болсо эмне кылдык? Химияга өттүк. Жердин бардыгын азык, жердеги азыктын бардыгын эмне жок кылдык? Микроорганизмдерди жок кылдык. Картошкабыз болбой калды. Картошка отургузган адамдардын бардыгы эмне? Бододой боздоп. Бай, урукка түштүм. Жерсемитке түшүп калды. Деп отуруп калышты. Анын решениясы бул биогумус. Биогумус 1 килограмм, 2 килограмм биогумус 50 килограмм компостту күчүн бере алат да. А 50 килограмм компостту сөл жанга жедире турган болсок 30 килограмм биогумус чыгат. Биогумусту багыш үчүн бизге эмне керек? Бизге деген кык керек, сөл жандын өзү керек, анан суу керек. Болду, башка эч нерсенин кереги жок. 1 портер, 1 портер кыкка 10 килограмм уруктук сөл жанды салып койсоңуздар, ошол күзгө чейин 100 килограмм уруктук сөл жан болот, 600 килограмм сизге таза биогумус чыгарып берет. Мына ошол биогумусту силер 3 килограммдан карагаттын түбүнө бере турган болсоңуздар, 200 түп карагаттын түбүнө жетет да. 200 түп карагаттын түбүнө жетет. Мына ушунчалык бизге пайдалуу. 1 килограмм уруктук сөл жан өзү 40 күн алып келип бакканыңардан кийин баягы жерден 1000ден ашык сөл жан чыгат. 10 килограммдан 15 000ге чейин сөл жан чыгат. А бир эле жолу алып коесуздар сөл жанды. Булар өмүр бою силер менен жүрө берет да. Өлбөйт бул. Анча мынчага өлбөйт. Үшүнбөйт. Коркпойт. Ошон үчүн бардыгыңыздарды айтамын, биогумус жасаганды үйрөнгүлө. Өзүңөрдүн агаротуңардагы эмне болсо ошонун бардыгын ушун менен өстүргүлө туугандар. Ушун менен эмне баштаганда? Сөз жан боюнча. Вообще эмне деп ысык көл область боюнча вообще иштерден тактай кой жүрө бериңиздер. Бишкекте бире менен байланышып 20 килограмм алып келип эме такшымда. Ол жазга чейин ошону көбөйтүп, Кудай берсе эме кылам деп. Көбөйтүп алсам такшы эле келаткан бир күнү асса эле кыраса кирпеп бүт баарын жеп кетип. Мында кандай кылып сактаса болот? Эми азыр эме чипсыга окшогон дары чыккан. Чипсыга окшогон чычкандын дарысы чыккан. Ошону алып келип койсоңуз, баягы чипсынын жытын берип турат экен да, бургусуп. Жанагы деген жүрөгү эзилип кетет экен баягын жемейин. Кейин сразу ошол жерге. Анан кийин баягы бутыль бар го, эме суунун чоң бутыли. Анан ошого мындай тактай койгула. Тактай. Анан бияка будай койгула. Ичине будай сээп, тактайды бышып эме кылгула. Анан кийин жанагынын чипсы бар ба? Уулай турган чипсы. Ошодон да кошуп койгула. Анан кийин анча мынча колбаса, анан кийин баягындай сасыган эт, май ошака салып койгула. И агородто баягы сарайдын бир четине коюп койгула. Ошол крысабы, чычканбы, эмне ошонун ичинде канча болсо баардык ошонун ичине толуп бөлүп калат экен баардыгы. Жок, крыса баардыгы акылдуу болот. Ал кийин бирге поправить этип кеткен жандай. Крыса жейт деген ага. Ошол деп толук кутулсаңыздар болот да ошодон. Анан бир суроо. Ушул жанагы көрүп атпайбызбы? Мисалы сөл жан багышына астында цементтеп же болбосо таш тизип ушундай яма жасап атпайбы? Могу. Эми мындай да. Биринчи баштаганда жөн эле жерге баштап тургула. Жерге эле. Кыкты алып келип туруп түшүргүлө. Азыр эми жаз келип калат, эртең эле азыр мына суук көрүнүп атат, бирок 10 күндөн кийин күн ысып кетиши мүмкүн да. Эгер сиз 2 метр кылып койсоңуздар, кыңар кызый берип, сөл жандарыңар баягы жерден кача берет. Ысый. 1 эле метр, ширинасын 1,5 метр, высотасын 1 метр кылып кыкты үйүп, мына столдой кылып эле. Бир эме линия и 2 линия. Ошого алып келип туруп эле бир коробканы бир жака, бир коробканы бир жака. Бул жакта 1 тонна кык, бул жакта 1 тонна кык. Ошону ары карай жеп кете берет. 3 айдан кийин эле силерде уже даяр биогумус бул жерде калып калат да. Ошону ээлеп туруп эле уже иштете бересиздер. Анан же кышта кандай чыгат? Үстүн эмне менен жабылат? Кышта туугандар, кышта бурттун бийиктиги
Sözsüz türdü 2 metre bulup büyüklüğü. Büyüklüğü 2 metre bulup. Şirinası 5 metre, dilinası daha 5 metre. Büyüyüp durup kıktı. Üstüne çöp çabamız. Çöp. Agarottan çıkan batıva, hem ne cağılırak, hem ne tapsam kuşanın üstüne cağılsa. Anan üstün kisine açıp durup, bunday, yamka kılıp durup. Oşol cerge şlangan tıştap koyarız. Ay yavay, nımdalat, akırın su içiş gerek. Suunu akırın beriş gerek, şalpıldatıp tökme gülü. Atmaz, brızgıvıt eti, brızgılka minen, o koysanızlar, jana nımdalış gerek. Juul baş gerek, juul kandan giyin, sölcan cey turgan bağırdı, azıqtar tışıp gidet al cerde. Buna oşodan giyin ele, digini kop koyavuz, özünün özü kı kızı. Kızı, kızı kandan giyin, dağı bir sene su kuyup durup, biyoreaktörde, umerit eti, ölçürüp durup, ana mı sol cerge sölcanı salıp koyavuz. Bu oldu, kışı men o şeyde caşap çeyip. Ağabeyesin aslında hoş gülükçe, tışka kar da dedi o. Kar da cakşı olat, ne burad. Üstünde kar cağap, camgır cağap, bayağını nımdılığın özü balansere olup durad. Doğru, balansere uydet durad. А жайында болса, наоборот, навестин түйүндө болгон жакшы. Прямой попадандай лучей, ошодон сактайт да. Сөлжан ысып кетпейт. Хорошо? Рахмат. Бул кыштан чыккан кырк жарабайт. А, мына бүлөндө сөлжей кырк болбойт. Аны жуугандан кийин кандай жүйдө ушу жуваш керек. Кыркты эч качан жуваш керек. Кырк жөнүндө өзү 4 ай туруш керек. 4 ай турганда кырктын ичиндеги бутан метан деген газдар чыгып кетет. Анан аммиак бар. Аммиак өзүнөн өзү естественным путём отурат туз. Ылдыйга отурат. Анан нымда эле коесуз. Нымдаганда эмне үчүн нымда атабыз? Сөлжандын мурду жок. Сөлжан денеси менен дем алат. Ошол денесине нымдылык бар турганда дем алып ал вальгарна жакшы жасай берет өзүн эмес ридасында. Анан бунун температурасы 24-25'те 22-25 өтө баягы оптимальный сонун температурада шунчалык сонун көбөйт баягы жерде. Бардыңыздарда туугандар ушул биогумус менен иштегиле дейм, себеби дегенде бизде ушундай случай болду. Учунда эле баягы көп жылдык дарак экен, жөнөкөй эле мөмө бербей турган кара жыгач дарак экен. Ошонун хозяини өзүнчө эксперимент кылып көрүптүр дагы, жанагынын түбүнө 50 кг кыкты айландырып төгүп, арык кылып туруп, анан кийин ошол жердин үстүнө суу жүрө турган кылып койгон экен. Жанагы болсо кийинки жылы багы жылына өз чынында эле 1-2 жалбыра калып турганда эме жапжакшыл болуп калыптыр да. Уже возрождение. Любой даракты эме кылат. Анан кийин алмага салып баштайсыңар, карагатка немеде баягы шороховатый поверхность бардык гладкий болуп калат. Өзүнөн өзү гладкий болуп, ствол сонун болуп туруп, анан кийин мөмөдө башкача болот. Ширин таптуу болот да ушунчалык. Помидор, болгарский, перец, капуста бар жок иштете бериңиздер туугандар. Ар бир кыргыздын үйүндө өзүнүн бакчасы болуш керек. Мына ошол бакчада, мисалы үчүн Кыргызстанда азыр 2 миллион үй бүлө болсо, 2 миллион үй бүлөдөн ар бир үй бүлөдөн 4 тоннадан продукция чыга турган болсо, биз деген башка эч кимге зарыкпай калабыз да. 4 тоннадан ар бир 4 тонна продукцияны бизне болгону мына 5 сотик жерден алсак болот. Амынанын ошол баарын өскөдөк чыктында партияда түшүндө өлө алдыкан реализовать эткенде туугандар мынандай. Азыр биз кластер кылып атабыз го. Кластер кылып атабыз азыр ограничение сортов. Вот, например, мынаны биз бекер илген жокпуз да. Бул жерде черешнянын сортторун ограничение кылдык. Алманыкын ограничение, сливаныкын ограничение, жаңгактыкын ограничение, мистеники бар жоктун ограничение кылдык. Анан биз деген азыр российский чоң корпорациялар бизде сурап атат 5000 тоннадан кем эмес. Бир түрлүү алма, бир түрлүү слива, бир түрлүү өрүк. Азыр мына ушул Аксуу жерине келип туруп, бир вагон 60 тоннаны коюп туруп, давай окшош алма салып бергиле десе сала албайбыз. Сизки наливка, меники апорт, бул жактыкы дагы неме, бул жактыкы Аксы Алабука, анан Талас облусунун бардык сливасын ошол жака салып алабыз. Бул карагат өчүрө атпайбызбы? Карагаттын түбүнө биз деген жана кыктарды салганбыз, оодар атпайбызбы? Негизи өткөндө сабактан айтылып атат, карагаттын тегерегин сабагы каяка келип тийсе ошону мындай тегеректе кылып туруп ошол жака салыш керек деп. Ооба, туура. Ошону биз түбүнө салып оодарганбыз, значит неправильно. Неправильно. Потому что ал жерде жөн эле өзөк, ал жерде ооз тамыр жок. Мына бутак жеттиби буяка? Мисалы үчүн мына штамп, мына бутак э. Ооз тамыр бул жерде болот. А биз болсо тамакты белгеле берип атабыз да. Белге. А ооз тамыр бул жакта. Ошон үчүн мына
Derivanı gördünüz mü? Bunday turat. Bunday. Aylandırıp azıktandırış gerek. Biz suunu da muşaka veririz gerek. Tavağı kaç? Ozuna elmez. Jede bul belge berip atas, anan ke mina ушул ак сулуктардын эң чоң эмеси катачылыктары. Силер баягы сууну деген муздак бойдон берип элесиңер да. Арык менен келгенде 36 градус болуш керек суу. Ошончо эменин баш жагына кичинекей бассейнче кылгыла. Дагы сууну не ысыткыла. Анан кийин аябай күн ысып, кечке сууну ысытат баягы жерде. Акырын бул жактан муздак сууну кошоп жиберип койсоңор, акырын температура мощный болуп барат. 36 градус менен барат дагы, а баягы дарак стресс албайт. А муздак сууну бербейбиз, анан кийин баягы какап чакап, ошондон көп дарактарыбыз куурап калып атат. Ооба, тамак болуп деген. Биз питанияны деген ошо тегерегине берип атпайбыз ба? Ооба. А сууну деген түбүнө беребиз. Сууну Тегерегине бериш керек. Анан арыкты казганда, мисалы үчүн мына дарак боло турган болсо, арыкты биз түбүнөн өткөрөбүз. Ооба, сынып атпайбыз. Буяктан бир сол, и бул жактан бир сол. Эки жактан ичиш керек. Апа, ушундай болуш керек экен. Мына. Демеден штамптан жүзжене бул жакка 1 метр же 1,5 метр кетиш керек. Дарактын чоңдугуна карап. Анан дагы бир суроо болсо, биз түбүнө суу бербей атпайбыз ба? Эки четине суу бергенде А түбүндө катып калса түбүн жумшатышыбыз керекпи? Жумшатыш керек. Сөзсүз түрдө аба менен неме баягындай эме аба менен суу кириш үчүн ошо басып коюш керек. Айланасын. Ооба. Карагатка болбойт. Карагаттын тамыры үстүрөк эле болот. Карагаттын тамырына ошон үчүн фреза салынат. Фрезанын баягында өтө катуу киргени 5-50 сантиметр да. Ошо бүтүлүп кетет. А силерсе жөн карагаттын немесин грабли менен уруп коюшуңар керек. Эгер де мүмкүнчүлүк болсо, бая граблини бычактай кылып курчутуп, мына коктей кылып келсин керек да, ошол менен тарап-тарап койсун керек. Ооба. Сүнүңөр. Катурак тырмап койсун ба? Катурак эле тырмап койсоңор, ошол эле жетиштүү болот. Бир туп карагатта алса, бир күрөктү, жарым күрөктү бөлүндө тегеретип басып, өөрө оңду бийсең карагатчы деп негизи. Ооба. Ошол. Эми тигине эми айтам. Кокон келерде. Кокон келерде. Ооба, кокон килеси бул жакка да жакшы эле болот. Анан кийин кокон килеси бул жакка эртерээк баягы неме боло турган, гүлдөй турган, эрте түшүн бере тургандар, пыша турган негизиңер керек да, чтобы сентябрда туристтин баары кетип калганда эмес, ошол жей турган маалда пышыш керек да, бар жок. Көбүнчө эле эрте пышарга аракет кылыңыздар. Эрте пыша турган груша, эрте пыша турган алча. Анан кийин бир аз поздныйраак шабдалып отургузулат. Шабдалы бул жерде жакшы болот, себеби дегенде шабдалыга бир жерде шире көп түшө бербейт, тоон жери бул жерде. А биз жакта ысыкта шире түшүп кетет да, бар жок агып кетет. Кокон гилясты алып келебиз. Жазып койгула, кокон гиляс, кордия, регина, эрли, лори, зират 900. Анан могу биз капитал карагат боюнча да сөз кылбадык па? Ушул капитал карагаттын несколько сорту бар экен да. Баягы жүзүмдөй болуп сүйрүсү бар, анысы өтүмү жок экен. Ал сатылбайт экен, алышпайт экен. Анан тоголук кара көйгүш болгон ошондой сорт бар экен. Ошонусу жакшы экен да. Биз ошонуга деген заказ кылсак, күзгө чейин акчасын чогултуп берсек оптом алып келип бересиңер, э? Ооба, ошондо именно ошо ходовой сортун алып келип беребиз. А берки сорттордун уже бизге болбойт экен да. Берки сорттордун алып келбейбиз, себеби дегенде ага спрос жок. Ооба. Ким эмне сураса ошону алып келип беребиз. Ошо кээ карагат бар экен, ошондой эле кара, только тоголок болгон. Бирок ал эзилип кетет экен. Будан дагы башкачараак сорттору чыга баштапты Польшада. Будан дагы түшүндүрөп, тиселден, тибенден, рубенден дагы түшүндүрөп, жакшы сорттору чыга баштапты. Аны алып келебиз, анан Маравилла деген малина чыккан, аны алып келебиз. Анан Ежа малинанын дагы сонун сорттору чыгыптыр, ошолорду алып келебиз. Анан крыжовник алып келебиз, жакшы крыжовник алып келебиз. Ошону отургузасыздар. Анан кийин постараемся ещё голубику найти. Голубиканын себеби дегенде 1 килограммы 1000 сом. Россияда 1,5 миң рубль. Ошо голубика деген алдагы карагатка окшогон башкача бир эме бар. Бизде өсөт. Бизде өсөт, Кудай кааласа. Өсөт, бизде карагататтын баары өсөт. Ошо инени карагаттарыбызга алып койдула. Карагаттын сорту. Ошо сорттордун Кудайдын буюрса сиздер менен сүйлөшсө, силер алып келебиз да. Ооба, алып келебиз. Азыр бул жерден эми баягы ишеничтүү жакшы бир адамды шайлашыбыз керек. Себеби дегенде мен
Oştan gelip bana akşamda ciğer alayım da. Vakit çok, bu yerde hazır karab görüp durup, cakşı bir mülahat ve sütününü yana kendini öz dağı bağban, cakşı adamda şeyleyiz bu da kalasa. Ben grupa kaydım, bundan kişi oldu. Çekmek boyunca hocam, rayon, oblas boyunca var. Rayon boyunca. Oğlun üstü rayon boyunca. Cidden ne gidiyor? 200 bin batatta bir maşına gel. Minimum 200 bin yap gelişiriz gerekti. Bu yerde kala denik var ya. Çok kala denik. Tavlat, hoş geldin. Tap sağ ol. Tavlatı, o şehirde koyup dururlar, o şehirden de güzündesi nayavlığa çeyin, lungalarda kazıp, barcakta dayar kılıp koysan var, sırası geliyor, oturup uzak koyar. Bizim öz aylığımızda bir kişinin şaylalaşmak gerek. Hoş geldin, hayır hayır. Hayır, hayır. Bizde de, Arkansas'a geçtiğinde. Siz sözünüz... O, özünüze de söyledi. Kaysa ayırdı? O, Çelpek'te biz bağırız o şarttan geldik. Çelpek'te mi? Biz o 3-4 yıldan beri sizin emeğiniz çok bağırızda duruyorum da. Geçer, Çelpek'e bağırıp baktığa yoluktuk. Bağırıp teyitlik iş kanası varken nılayacaklar, kala dinleyecekler. Bağırıp krizomliklerin görüp sinirsip ettik. Ya Söğüt Hoca, siz ayırt etmez diyorlar, bu bağız bağırıp edince. O son için siz benim evimle bırakıp tırıslak baylanmışsın, bizim taş okul var, biriniz bu. O, kriz ödülür bak. Yeri çıkıp etken. Neydi ki biz başlamışsınız? Benim de bir şey. Ya anan, siz baylanışı böyle bu kişiyle. Anan, iş falan okutulmaz mı? Değil. İşte tabi uçsa, abla, yakışı planlarımız var, dağıtça. Yemanın dağıtası güneş olacağı sayesinde de iş başlansa, Cenab-ı Hak. Meselelerim olsa, emni, çiftliğinde moreki malıma dayıma gerek bulucu bizge. Rahmat. Biz dayım dayarız, kızmatınlar dağız. 24 saat kızmat dağız. Çalınızlar, cazınızlar. Bardık sorularımızda öz oğanda iyi caksızım çok. Ola bizler degen grupada naitlik saat 2'ye gelmek bizden. Ayrıca çok kişiler dayarlarımız. Anan sıkıl çay neler miyim dedin onda onda kalp kök kişiyiz kalmıyor kalmıyor. Emisi bilim degendir ayrıca. Hazır cazdırıp koyduk. Hazır grupaya taşlayımız. Demek ki YouTube'a cüktöp durup grupaya taşlayırız. Anan onu tarkatıp koyasın. Aray. Bardık ayıp. Tarkat alın. Oşol. Sen Abdurrahman Paykevesi'nden incentive'i bağlı duruyor yani. Şimdi oyunca, çoşu ötkönde 18'in oturmadınız da. Oo, oo. O şuan biz oşu mümkünçülük olmaya kaldı, varalmaya kaldı. Oşu uktuk. İstitutuna gelgilendirdik, o jet almaya kaldık da. Kursamına bugünkü derslerine cakşı nesli oldu, gökün nesli oldu. Rahmat gelip verin. Az çok kaldık, bir ok cakşı nesli oldu. Çok kaldık. Razı olunuzlar. Privas konuyu da bir alma alıp gelip tiktim. Bu garanca privas konuyu da alıp gelip durmuş ol almanı ballar cesinde tikse bal privas konu demez. Ben 3 yıl güttüm ha, 4 yıl güttüm. 4 yıl güttüğümden giyin aldım. Bir batakır başka almacık. GSM kurgan ömür privas konu salam. Taktırlar kesip koyalım, ulan ulan koyalım, zırda uyut altına koyacaklar. Kazıklaştılar şuraya. Dayakı, dayakı alma. Şunlar yemez abi, sizin ozunuz hayvan yoktu. Мына ушул көчөттүн кандай келиш тажрыймалы жөнүндө бир кеп берейин. Ондо көчөт Өзбекстандан контрабанда жолу менен декабрда, январда чыгат Кыргызстанга. Кыргызстанга чыгат декабрда, январда. Чыгат дагы анан кийин Араван деген, анан Кызылкыя, анан кийин Кадамжай деген райондордо баягынын эмесинин бирөөнүн эле үйүнө эмени Kırgız boy, bir yuva kırgız et tağı, işte bileme ciyat, momda, birinin üstüne birini ciyip, sudan seyip seyip birinin üstüne klonkamen cevap boy. Caz geldi de gence, hoş kalıp çıkart, hoş kalıp çıkart, maktap, caktap, anda ile, al ile, bul ile de böyle maktap anan giyin, satan. Maktap satkandan giyin, anan giyin, al yerde 10 gün satılat, anan giyin, Jalabat'a gelet, 5 gün turat, anan giyin, dağı yolda bir yerlerde turup, Bişkek'e gelet. Bişkek'e gelgenden giyin, canağının tamırı açık boydan uzun bir ay vakit ötkedin. Bir ay vakit ötkedken de anan giyin bağırdık emirlerge, Kırgızstanlıklarga bayağını mına, narınga, gölgü, talaska, çüyüge bölüp bölüp taştaytıdağı anan oşul çok bol kıdıttı. Ap gelip siz oturup uzasız, biraz köktönmüş bolottağı, köktönmüş bolottağı boldu, vsio. Kayra, Buzuluk eden. Ola. Ocağın kayra ösmeye kalan. Ösmeye. Eş neyse bol boy. Saratanda kurgap kalattağı ocağın ben sizlerden soran amın. Koçottu ala turgan bozağınızlar. Vısakar Roslu'yu ala turgan bozağınızlar. Bunda özün ördün mesni pitomniklerden alıp oturguza örgüle. Vısakar Roslu'ydı. Tüştükten gelgen koçot tündüke hiç kaçan prejivatsa etmey. Ocağını esinlerden çıkarmağınızlar. Kesin boysağız. Öyle çöğürük var da genelde. O, o zaman aydamın, hiç kaçan, tüştükten gelgen köçöt, dündükü özpeyt,
Көчө таа албаңыздар, эгерде ала турган болсоңуздар, мына өзүңөрдүн питомниктерден алла, сапаттуу көчөт, только сапаттуу көчөт сертификат менен келет да холодильниктен гана сатылат. Ал холодильниктен холодильникке түшөт, ошол жерде режим менен кармап турулат. Оонан кийин аны алгандан кийин болгону 10 эле саат убакыт бар отургузуп алган. Ошон үчүн ким көчөт ала турган болсо, көчөттү заранее даярдасын. Лункасын. Лунканы биз кандай казабыз? Мына Калпактай жеринде оябыз дагы, ошого деген момундай тамырды зордуктап тыгабыз. Зордуктап тыгабыз дагынан кийин үстүнө кичине топурак көмөттүрөн жан суу берип коебуз, анан өстөйбүз да. Жанагы өзөт өскөндөн кийин каттуу эмеге такалат. Так деди. Каптардан такалат, түйүнөн такалат, анан кийин баягы ичине өсүп туруп, анан кийин жанагы курап калган эмени суруп алсаң, баягы ала бүгө чогон чачындай болуп калат да. Баягы өсүп кеткен ичине. Эмне кылыш керек? Бирге бир обозначать этип 20 сантиметр слой органика, бул миллион жылдап калыптанат. Аны деген отдельный бир идишке алыш керек. Отдельный бир идишке. Бир капка мисалга салып, анан калган 80 сантиметрин кайра алып чыгыш керек. Бир алып чыгып туруп, коп коюш керек, турсун. Минимум 15 күн, а так 1 жыл турса эч нерсе болбойт. Жанагыдан анан отургузуп атканда 80 сантиметрди ээлеп салыш керек ташы болсо. Кайра ордуна салыш керек. 20 сантиметрди ээлеш керек. Аны деген не 10 килограмм чыкса 10 килограмм биогумус аралаштырып туруп жанагы тамырга берип туруп судан куюп коюш керек. Мына өспөйм деген карагат, өспөйм деген фундук, өспөйм любой дарак ошол жерде өсүп кетет. Өскөндө да аябай жакшы өсүп кетет. Мына биз ушул жерден адашып атабыз. Биздин эки эле адашыбыз бар. Көчөт тандоодо и жер даярдоодо. Всё. Жерде азыгы жок эле эгип таштайбыз. Кээбиркилер башы эле жаңы чекке үй кургандар болсо бульдозер менен сүрдүрүп таштайт ошол жерди. Ай, өлдү го, катмар кетти да. Миллион жылдап калыптанган катмар кетти. Анан ошол жерден кийин шлак эле отургузуп таштайт даракты. Эчтеме жок, өспөйт да. Өссө дагы көгөрүп, эптеп, чала жан болуп тура берет. Ошол үчүн туугандарым, жерди даярдоону, көчөт тандоону жолго алайлы. Бизде деген ийгиликтүү багбанчылык болот. Бардыгыңыздарга ушуну каалайм туугандарым.